Атамбаевчилердин арылуу эмнеден кабар берет? Президент Жээнбеков акырында бийликтеги ашынган Атамбаевчилерден арыла баштады. Алар мамлекеттин, элдин кызыкчылыгынан Атамбаевдин кызыкчылыктарын жогору коюшка даярлар. Алардын анабашы болуп Фарид Ниязов кетти. Ага чейин коопсуздук кеңештин катчысы аталган Алмазбек Курманалиев деген кызматынан бошогон. Атамбаевдин аппаратын аз күн башкарган Үсөнов деген да буйругун түйгөн. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин 9 башкармалыгынын башчысы Дамир Мусакеев дагы кызматынан бошотулду. 3 апрелде ички иштер министри Улан Исраилов президенттин катуу алым сабак алып чыкты. Анында кызмат креслосу кыймылдай баштаганы айтылууда. Текебаевди колдогон Осмоналиевге кылмыш иши жанданат да, а эмне үчүн КСДПнын арыгын чапкан Сарпашев унутта калат? Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитет Атамбаевга сын айткан. Текебаевди колдогон Каныбек Осмоналиевдин жабылган кылмыш ишин козгоду. Коопчулукта бул көрүнүш саясий куугунтук катары сыпатталууда. А эмне үчүн Тайырбек Сарпашевдин Бакиевдерге караштуу жер аянтчасын адалдаштыруусу боюнча сөз болбойт. Кесингеден өчпөсө Сарпашевдин үстүнөн да кылмыш иштери козголуп, чыр жатак менен кызматтан айдалбады беле? Элементардык эле суроо. Ата мекендин лидерин колдогон Осмоналиевди кысышат да, КСДПнин арыгын чапкан Сарпашев унутта калабы? Деги адилеттүү түрдө качан коррупцияга каршы күрөшүрөт. Атамбаев тууралуу жагымсыз китеп жарык көрдү. Москва шаарында Кыргызстандын үстүндөгү Атамбаевдин көлөкөсү деген аталыштагы китептин бетачары болду. Автору тарыхчы жана публицист Дмитрий Верхотуров китепте Алмазбек Атамбаев башкарган 6 жылдын жыйынтыгы жазылганын айтты. Автордун пикиринде Атамбаевдин Кыргызстанга пайдасынан зыяны көп болду. Атыгүл Акаев менен Бакиев бириккенде дагы анча зыян келтире алган эмес. Атамбаев бийликке келгенден бери энергия тармак ушунчалык алсырады. Жакында бул багытта кризис болушу мүмкүн. Андай болсо кыргыз элинин башына кедейчилик келет. Китепте Атамбаев бир дагы кез салбай, мурдагы инвестициялык долбоорлордун баарын талкалады, дейт Верхотуров. Ногойбаев анчалык кыйын болсо, вагондордун ичине кирип жайлай берсин. Кыргыз темир жолу ишканасынын директору Алмазбек Ногойбаевдин аты 5 апрелде жогорку кеңештин жыйындар залында дагы айтылды. Бирок өй деген үн жок. Депутат Жанар Акаев какшап эле келе жатканы менен өкмөт тараптан тийиштүү жаза жок. Кыргыз темир жолу ишканасы 150 вагон сатып алыш үчүн Орус кыргыз өнүктүрүү фондунан 8 380 000 долларын асыя алганы менен вагондору келбеген. Ал акчалар кайда? Ногойбаевде бет деле жок экен. Уялбай темир жолу ишканасына болгон Өзбекстандын 137 000 сом карызын кечип таштаптыр. Эл арасында Ногойбаевдин кыгыма эч ким туурай сай албайт дегени чынбы? Анчалык кыйын болсо Ногойбаев вагондордун ичине кирип жайлай берсе болот экен да. Банкрот абалына кептелген Air Кыргызстан авиакомпаниясынын президентинин айлыгы 4 000 доллар. Бул тууралуу депутат Тазабек Икрамов айтып чыкты. Анын айтымында аталган компаниянын президентинин айлыгы 4 000 доллар. Ал Air Кыргызстанды атайын банкрот кылып, сатыкка коюшуптур. Башка компаниялар банкрот болбой эле иштеп жатышат го. Компаниянын директоринин айлыгы 4 000 доллар экен. Ал бул акчаны эмне иш кылган үчүн алып жатат? Компанияны банкрот кылган үчүн берилүүдөбү, деп маселе козгогон. Айта кетсек, бул компанияны Жолдошбек Бектурганов жетектейт. Мискенбаев дүжүр жигитпи? Мискенбаев деген алды артын карабай эле кыйкыра берген Атамбаевдин дүжүрү бар эмеспи? Ай, ушул баланы возго чаап тыйып кое турчу адам жокпу э? Таластан эң аз добуш алып келгенде карабай нагыл элек менен депутат болду. Чүү дегенде эле кудулдарга асылып шылдыңга калды. Анан апрель баатырлары болмуш этип барбактардын артынан акча жасап, аны да аш кылып жеп койду. Андан ары Атамбаевдин намери менен Мегакомго барып, кеңешчи катары 80 000 сом айлык майынанын келемишесинен кемирип жүрүү. Эми Атамбаев кайра саясатка келиши керек деп чарылдап эле үрүп жатат. Атамбаев кайсы ларына саясатка кайтып келиши керек? Же Кытайдан миллиарддап карыз алып, аны пайдасыз жоготуп Кыргызстанды баткакка сайып кеткени үчүнбү? Айткылачы. Инисинин былыгын жабам деп президенттин эшигин жыртып. Райымбек Матраимовдун бажы тармагын тейлеп турганда бюджетке 300 000 000 сомдорду кемирип жүргөнү айтылгандан бери президент Жээнбеков Райым миллиондук камайбы деген маселе коомду куруштурат. Албетте, былыгы үчүн мыйзам алдында ким болбосун жооп берет деген өлкө башыбыз бул маселени көз жазымда калтырбашы керек. Райым миллиондун агасы Жогорку кеңештин депутаты Искендер Матраимов эшигин сагалап жүргөнүнө карабашы керек. Арийне бир тууган табылбайт, бирок инисинин былыгын жабам деп президенттин эшигин жырткан жакшы көрүнүш эмес. Анан да ушундай адамдар биз тазабыз дегенде алар кабинет терине ирип алышкан Исхак Разаковдун портрети кыймылдап кетсе керек го дейм. Абулгазиев премьер-министр болушу мүмкүн. Жогорку кеңеште коалиция тарап кетиши мүмкүн болуп турат. Эгер ушундай болсо, Сапар Исаковдун өкмөтү отставкага кетип, премьер-министрликке президенттин аппарат жетекчиси Мухаммедкалый Абулгазиевдин талапкерлиги көрсөтүлүшү мүмкүн болуп турат. Президент Сооронбай Жээнбеков Абулгазиев менен тил табышып иштеп кете аларына көзү жетип жатса керек. Бирок азырынча коалиция тара элек, бардыгын убакыт көрсөтөр. Роза Отунбаева Гүлшайыр Садыбакасованын санына чапкылап.
1 апрельде Кожомкул атындагы чирип калган спорт сарайда Рахман Разыков жетектеген чоң концерт болуп өттү. Ага апчебиз Роза Отунбаева барыптыр. Маалыматты окурмандар билдирди. Алгач концерт башталганда эле милициялардын саны көбөйө баштады. Биздин оюбуз жамандыкка кетти. Көрсө Отунбаева келет экен. Анын коопсуздугун сакташ үчүн баардык жактарды бир сыйра карап чыгат Турбаева. Аңгыч эле Роза Отунбаева кирип келди. Эженин жанында Гүлшая Садыбакасова отурду. Отунбаева кудулдардын аткарганын көрүп аябай күлдү. Менимче Гүлшая Садыбакасованын саны ооруп калды болушу керек. Анткени эже кеч келе Садыбакасованын санын чапкалай берди, дейт Айнур аттуу окурман.